Тынымсыз иштегиле. Эч кандай сыйкырдуу дары жок. Менин убактым жок деген адамдар мени дайыма кыжыртантып келет. Ар бирибиздин 24 саатыбыз бар. Мен курулушта иштеп, андан чыгып 5 саат спортзалда машыкчумун. Пландагыла. Сиз талыкпай мээнеттенип иштешиңиз керек. Супер Булак каналы тартуулайт. Арнольд Шварценеггер. Баарыбызга суудай керектүү болгон сөздөр. Миллиондогон көрүүлөр. Мен бул жерде сиздер менен ийгилик тууралуу сүйлөшөйүн деп турам. Мен коллежде окуганымда курулушта да иштечүмүн. Ошо менен кошо 5 сааттык спортзалда да машыкчумун. Ошол убакытта бодибилдинг эч кандай акча алып келчү эмес. Жада калса ошол спортзалга күчтүү тамак жегенге да акчам жетишпейт эле. Ошон үчүн иштечүмүн. Мен иштечүмүн. Спортзалга да барчумун. Кечки саат 8ден 12ге чейин. Кошумча актерлук курстарга да барчумун. Мен баарына үлгүрөт элем. Мына ошон үчүн мен силердин алдыңарда турамын. 20 жашымда Лондонго барып, ааламдын мырзасы деген титулду алдым. Тарыхта биринчи жолу эң жаш ааламдын мырзасы болдум. Ушул болгон нерсенин баары менин максатым болчу. Эгер сиздин алдыга койгон максатыңыз же келечекте ким болооруңуз жөнүндө ойлонбосоңуз, анда сиз эч нерсеге жетпей кала бересиз. 74% америкалыктар өздөрүнүн иштерин жаман көрүшөт. Көпчүлүгү эмне менен алек болуп жатканын да жактырышпайт. Анткени алар максатсыз жүрүп, кокусунан бош орундукка отуруп калышкан. Алар жумушка акча алыш үчүн барышат. Акча үчүн иштөө бул тиелишкен нерсе. Кылган эмгегиң, мээнетиң эч кандай ырахат алып келбейт. Байкап көрсөңүздөр, адамдын 1/4 бөлүгү өз жумушун сүйүп эмгектенишет экен. Качая железо фильмин тартылып жатканда, адамдар менден тынбай сурап жатышты. Эмнеге сен тажабай кыйналып 5-6 саат машыгасың күнүнө? А жүзүңдө болсо дайыма жылмаюу. Башкалар деле сендей машыгышат го, бирок алардын жүзүндө жылмаюу жок. Эмнеге андай? А мен дайыма жооп берчүмүн. Анткени мен алдыдагы максатыма баратам деп. Алдымда менин ааламдын мырзасы деген титул күтүп жатат. Ар бир кылган ыкма менин максатыма жетелейт. Ар бир көтөргөн килограмм бир кадам болсо дагы максатымдын жолугуусуна алып келет. Ошон үчүн тездирээк машыгып, 200 килограммды көтөрүп, эртерээк 2000 пресс жасоого шашылчумун. Сиздер түшүнүүңүздөр керек. Алдыга койгон максатыңыздарды алдын ала элестетиңиздер. Анткени максатыңызга жетер процессти жагымдуу кылат. Эмне менен алексиз мааниге ээ эмес, бирок сиздердин ар бириңиздердин максатыңыздар болуусу шарт. Максат бул биринчи муктаждык. Мухаммед Али болгон күчүн жумшаган. Мен аны өз көзүм менен көргөм. Мен эсимде, Али машыгып жатканында спортзалга спорт жазуучусу келип калып сураган. Канча жолу кайталап машыгып жатат деп сураган. Али жооп берген: мен эсептебейм. Мен ооруганда гана токтотом деп. Элестетиңиз, ал машыгып жатканда көнүгүүлөрдү оорумайын эсептеген эмес. Токтоп эс алып, көнүгүүсүн кайрадан уланткан. Мына ушуну өзүңдүн үстүңдөн талыкпай иштөө деген. Менин айтаарым, ар бириңиздер өзүңүздөрдүн үстүңүздөрдөн иштебеңиздер керек. Болушунча мээнеттениңиздер. Эч кандай сыйкырдуу дары же таблетка жок. Бул нерседен сиз эч качан качып же көңүл бурбай кое албайсыз. Сырдын баары өзүңүздөрдүн үстүңүздөрдөн тынымсыз иштөөдөн турат. Менин убактым жок деген адамдар кыжыртантат. Кантип спортзалга 45 мүнөт бөлө алышпайт. Өздөрүнө жакшы го, дени сак болуп, кайсыл жерде, кандай жерде болбосун. Элестетиңизчи, күнүнө 1 саат китеп окусаңыз эмне болот? Ушинтип отуруп 1 жылда канчалаган нерселерди билип каласыз, туурабы? 1 жылда сиз 365 саат окусаңыз, өзүңүздүн жумушуңуз менен 1 сааттан алек болсоңуз да канча узакка барасыз, канча көп нерселерди аласыз. Ошон үчүн менин кыжырымы келтирген нерсе менин убактым жок деген. Ар бирибиздин 24 саатыбыз бар. Күнүнө 6 сааттан уктайсыз. Ары жакта дагы 18 саат калып жатат. Тетиги тарапта бирөө башын ийкеп жатат. Менимче ал 6 саат эмес, 8 саат уктайт го. Анда сен тезирээк барып укта. Оба, ошондо 18 саат калып жатабы? Орто эсеп менен адам 8-10 саат жумуш кылат. Онду алабыз, ошондо дагы 8 саат калып жатат.
Орточо 1-2 саатты жолго кетсин дейле. Мына ошондо да 6 саат калып жатат. Ушул убакытты эмне кылып өткөзөсүз? Барасыз, бир нерсени жейсиз, бирөө менен ушакташасыз, социалдык сеттерге бир нерселерди жүктөйсүз, жазасыз. Эми түшүндүңүздөр да канча убактыңыздар калып жатат. Ошондуктан күнүңүздөрдү пландоо керек. Мен запастык планды жаман көрөм. Эмнеге экенин айтып берем. Биздин дүйнөдө ушунчалык күмөн санаган адамдар көп. Алар айтат: "Сен кыла албайсың, сенин колуңдан да келбейт. Бул мүмкүн эмес" дешип. Бул нормалдуу нерсе. Алар анткени жашоодо көп нааразычылыктарга туш болгон адамдар. Мен адамдарга дайыма айтып келем: "Жок" деген сөздүн ордуна "Ооба, бар" дегенди алмаштыргыла деп. Эгерде бирөө "Сен кыла албайсың" дегенде, силер дайыма "Мен кыла алам" деп ишеничтүү жооп бергиле. Эсиңизде болсун, сиз бардык нерсеге жөндөмдүүсүз. Айланаңызды сынчылар же терс ойлуу адамдар курчап алган учурда дагы. Бирок өзүңдөн күмөн санай баштаган учур бул өтө коркунучтуу нерсе. Анткени бул учурда сиз өзүңүзгө айтасыз: "Бул планым ишке ашпай калса, менде экинчи запастык план бар" деп. Мына ушу экинчи планыңызды ойлоно баштаганыңызда, ар бир оюңуздун экинчи планга бөлүнүп жатканын, сиздин энергияңызды биринчи пландан экинчи планга алып өтөт. Өтө терең түшүнүү керек. Сиздин экинчи планыңыз страховкага деп айтканыңыз, сиз жеңилип жаткан учурда жеңилбегенге кепилдик берет деп ойлойсуз. Ал сизди 100% мээнеттенбей жатканыңызды түшүндүрөт. Бул өтө жаман нерсе. Анткени спорт тармагында адамдар жакшы жыйынтыктарды көрсөтүшөт. Себеби алардын экинчи планы деген же запастык планы деген түшүнүк жок. Мен сиздерге ишендирип айтып кетейин, менин жашоомдо бир да экинчи план болгон эмес. Мен бодибилдинг боюнча чемпион болгонго таамай даяр болгом. Мен Америкага барып шоу бизнеске аралашканымды дагы билгем. Мен экинчи планды өтө эле коркунучтуу нерсе деп эсептейм. Анткени сиз ушинтип өзүңүздү чектейсиз, бир берилген мүмкүнчүлүктөн баш тартасыз. Негизги себеп адамдардын запастык планды ойлонуусунда алар талкаланып, же бир банкрот болуудан коркушат. Эгер менде ушундай болуп калсачы, менде эч нерсе жок да деп. Мен айтайын, талкалануу, кулануу, артка кетүү бул нормалдуу көрүнүш. Коркпоңуздар. Сиз куламайын, бул жашоо деген тепкичтен чыга албайсыз. Кулап артка кетпеген адам бул жашоодо жок. Баарыбыз кулайбыз, баарыбыз банкрот болобуз, баарыбыз артка кетебиз. Майкл Джордандын кайсыл бир интервьюсунда айтышты эле: "Бардык замандардын ал укмуштуудай улуу баскетболисти" деп. Ал мындай деп жооп берген: "Силер менин ийгиликтеримди эске алып жатасыңар" деп. Улуу баскетболист болуш үчүн мен NBAда ойноп жатканымда 9000 жолу аракет кылып ыргыткан тобум тийбей калган. Ошондуктан аны кандай ийгиликтүү спортсмен деп эсептесеңер да, ал спорт чөйрөсүндө ыргыткан тобу 9000 жолу тийбей калыптыр. Бул кылган нерсеси аны артка тарттыбы? Жок, ал дүйнөдөгү эң улуу баскетболист болду. Майкл Джордандын бир жакшы сөзү бар: "Мен спорт тармагында 9000 жолу тобум тийбеди. 300 жолу жеңилүүгө да душар болдум. Мага 26 жолу ишенимдүү кайрадан топ ыргытканга мүмкүнчүлүк да берилди. Аны да түшүрө алган эмесмин. Мен жашоомдо көп артка кеттим. Мына ошон үчүн мен ийгиликке жеттим" деген. Томас Эдисон электр лампасын жаратып жатканда 10.000 жолку аракетинде ийгилик жылмайган. Эми ойлонуп көргүлө. Ал 9000 жолкусунда эле токтотуп койсо эмне болмок? Аны эч ким тааныбаган бир жалкоо адам болмок. Биз баарыбыз куланабыз, артка кетебиз. Бул нормалдуу эле нерсе. Эң жаманы адам кулап кетип турбай койгонунда. Эгер ал турбаса, ал өмүрүнүн өткөнүнө чейин жалкоо адам болуп өтүп кетет. Жеңүүчүлөр турат, кулайт, кайра турат. Дайыма алдыга умтулат. Бир гана ушул жол менен гана жеңүүгө болот. Мен да көп жеңилгем. Кулагам, бодибилдинг, пауэрлифтинг, оор атлетика атаандашууларында. Мен коркунучтуу кинолорго да тартылгам, туалетке түшкөн ролдорду ойногом. Эң жаман көрүнүштөргө душар болгом. Ооба, саясатта да. Эсимде, мен лидерликке аттанып, мага добуш бергендер да көп болду. Бирок мен жеңилдим. Менин рейтингим Калифорнияда 28%га чейин түштү. Бирок кийин талыкпаган эмгектин артынан губернаторлукка чейин бардым. Баарыбыз жеңилебиз, баарыбызда жеңилүү болот. Бул нормалдуу көрүнүш. Ошон үчүн алдыңарда мен айтып жатам: жеңилүүдөн кабатыр болбогула. Качан сиз жеңилем деп коркконуңузда, сиз өзүңүздү байланып жаткандай же кысылып жаткандай сезесиз.
ийгиликке жетиш үчүн бокста болобу, жумушта болобу же окуу жайда болобу, эркин сезиңиз. Күчүңүздүн болушунча эмгектенип аракет кылыңыз. Ийгиликке жетиш үчүн, негизги максатка жетиш үчүн ката кетирүүдөн коркпоңуз. Урматтуу достор, Супер Булак каналына жазылганды унутпагыла. Досторуңуздарга, тааныштарыңыздарга бөлүшкөндү унутпагыла. Сиздерди ийгилик коштосун. Келечек башталды достор.